Саламатсыз балдар, жалпы биология предмети боюнча телесабагыбызды баштайбыз. Эгерде сабакка даяр болсоңор, анда алгач бүгүнкү сабактын темасы менен таанышалы. Бүгүнкү сабагыбыздын темасы эволюциялык окуу, эволюциялык ой пикирлер деп аталат. Бүгүнкү сабактын жүрүшүндө силер эволюциялык окуу жана эволюциялык ой пикирлер, эволюциялык ой пикирлердин өнүгүү тарыхы жана бул окууга салым кошуучулар тууралуу окуп үйрөнө аласыңар. Алгач биз эволюциялык окуу тууралуу тасман жардам менен маалымат алып алалы. Эволюциялык окуу бул тирүү организмдердин тарыхый өрчүшүн жана алардын айлана чөйрөгө ыңгайланышын окутуучу илим. Биз силер менен эволюциялык окуунун жардамы менен тирүү организмдер кантип келип чыккан жана алар чөйрөгө карата кандай чаңгайланышат, алардын ортосундагы жана чөйрө менен болгон жашоо үчүн күрөш, өзгөргүчтүк, табигый тандоо тууралуу окуп үйрөнө алабыз. Биз эволюциялык окууда адамдардын келип чыгышы, антропогенезди дагы окуп карайбыз. Эволюциялык окуу биологиянын бардык тармагындагы жетишкендиктерди жана ошондой эле өнүгүүнүн натыйжасында өрчүп, өнүгүп жүрүп отурат. Мынакей эволюциялык окуу тууралуу маалымат алып алдык, бирок биз алгач ушул эволюциялык идеялардын же болбосо ой пикирлердин тарыхына кайрылалы. Деги эле адам баласы жаралгандан тартып эле адамдар кантип пайда болгон, тирүү организмдер кандайча жаралган жана алар эмне үчүн көп түрдүү деген сыяктуу суроолорду берип жооп издеп келишкен. Айталы, таш бетиндеги же болбосо ар түрдүү зоокалардагы жаракалардагы төмөндөгүдөй сүрөттөлүштөр эле байыркы дүйнө деле адамдардын жаныбарлар жана өсүмдүктөр менен биргеликте жашап жана аларга кандай мамиле кылуу экендигин билгендигинен кабар берет. Мисалы, ошол кезде эле адамдар кантип аңуулоого чыгыш керек жана өсүмдүктөрдү кантип өстүрүү керектигинин бир нече ыкмаларын билишкен. Биз силер менен эволюциялык ой пикирлердин өнүгүү тарыхын этап-этап боюнча бөлүп окуп карасак болот. Башкача айтканда, биз адегенде ушул байыркы дүйнө, андан кийин орто кылым, кайра жаралуу доору жана Дарвиндин мезгили деп окуп карайбыз. Алгач биз ушул эволюциялык ой пикирлердин же болбосо тиричиликтин өрчүшү тууралуу өнүгүү тарыхына токтолуп коелу. Тиричиликтин өрчүшү тууралуу байыркы Кытайда, Индияда, Египетте жана Грецияда ар түрдүү ой пикирлер айтылган. Бул мезгилдеги байыркы материалисттердин көз карашынын негизинде дил баяндары жазылып, коомчулукка таратылган. Мисалы, тиричиликтин баш аты катары Фалес суу деп эсептесе, ал эми Алексимен болсо, тиричиликтин баш аты катары абаны Алексимандр болсо, Алейронду эсептеген. Ошентип, ар кайсы коомдо дүйнө таанымына жараша тиричиликтин баш аты жана анын өнүгүшү тууралуу окуп үйрөнүп башташкан. Мисалы, Индиядагы айрым адабияттарда адамдын келип чыгышы тууралуу дагы маалыматтар жазылган. Бул мезгилдеги адамдар металдарды иштетүүнү жана ошондой эле өсүмдүктөрдү колго өстүрүп, жаныбарларды колго багуунун бир нече ыкмаларын билишкен. Айталы, ушул мезгилде эле Кытайда өсүмдүктөрдү өстүрүп, декоративдүү өсүмдүктөр жана ири мүйүздүү малдарды багуу, ошондой эле өсүмдүктөрдүн алгачкы систематикасы колдонгон деген маалыматтар китеп барактарында жазылып калган. Ошондой эле бул мезгилдеги адамдар мисалы жүндөн кой жаралат же чымчыктар бактан жаралат деген сыяктуу ойлорду айтышкан. Бирок орто кылымдын келиши менен жалпы эле табият таануу илимдеринде караңгы кылым келген десек болот. Себеби бул мезгилдерде жалпы эле илим техниканын өнүгүшү артта калган. Себеби дүйнөнүн өнүгүшү, мамлекеттин өнүгүшү диний окуулардын негизинде жүргүзүлгөн. Буга чейин жарды жашаган дин кызматкерлери абдан байыган. Себеби бейиштин жолу алардын кол алдында деп эсептешкен. Орто кылымда жаратылышты таанууга байланышкан тиричиликтин келип чыгышы өрчүшү тууралуу окуган же айткан адамдарды жана китептерди коомчулуктун алдында өрттөп жазалаган. Бирок ошондой болсо да орто кылымда маалыматтар топтоло берген. Ошентип, 15-16 кылымдарда кайра жаралуу доору келген. Бул мезгилдерде
сода сатыктын жана сүзүүнүн өнүгүшүнүн натыйжасында адамдар башка өлкөлөргө саякатка барып, барган жеринен өсүмдүктөрдүн, жаныбарлардын түрлөрүн алып келип, көп түрдүүлүк көбөйгөн. Башкача айтканда, тирүү организмдердин көп түрдүүлүгүн бүтүн элдер тааный баштаган. Натыйжада мындай жандуу организмдерди жалпылап, кандайдыр бир топторго жыйынтыктап, систематикалоо зарылдыгы же муктаждыгы келип чыккан. Мынакей ошентип биз жалпы эле эволюциялык ой-пикирлердин өнүгүү тарыхына токтолуп алдык. Эми ушул эволюциялык окууга салым кошкондор тууралуу маалымат алалы. Алардын алгачкысы катары грек ойчулу Аристотель болуп саналат. Аристотель биздин заманга чейин эле 4-чү кылымдарда ал өзүнүн жаныбарлардын китеби деген эмгегинде жандуулардын тепкичин берген. Мында ал органикалык эмес материядан тартып өйдөнө карай тепкич жогорулап отурат дагы тирүү организмдерге өтөт. Башкача айтканда органикалык эмес жана органикалык дүйнөнүн ортосундагы байланыштуулукту көрсөткөнгө аракет жасаган. Өсүмдүктөрдөн үстүнкү тепкичте зоофиттер турат. Зоофит бул жаныбар менен өсүмдүктөрдүн ортосундагы өткөл форма деп көрсөткөн. Андан кийин жаныбарды эң үстүнкү тепкичке адамды койгон. Ошентип, Аристотелдин ою боюнча тепкич улам жогорулаган сайын тирүү организмдердин түзүлүшү татаалдашып кете берет деген. Жана ошондой эле бул жандуу жана жансыз чөйрөнүн ортосундагы байланышты көрсөткөн. Ошондой эле эволюциялык окууга салым кошкондордун бири Карл Линней болуп эсептелинет. Буга чейинки 18-чи кылымга чейин зоологиядагы, ботаникадагы көптөгөн жетишкендиктер, жаныбарлар жана өсүмдүктөр тууралуу маалыматты алгачкы жолу систематикалоо Карл Линнейге буйурган. Ал өсүмдүктөр менен жаныбарлардын систематикасын сунуш кылган. Ошондой эле түр тууралуу дагы түшүнүк айтып кеткен. Анын түшүнүгүндө Кудай канча түрү жаратса, ал өзгөрүлбөйт жана ошол боюнча сактала берет деп айтылат. Мындан сырткары Карл Линней кош аттуулук тууралуу дагы илимге салым кошкон. Мисалы, ак коён деген кош ат бул ушул коёндун кайсыл түргө кире тургандыгы тууралуу так маалымат берип турат. Ошондой эле Карл Линнейдин эмгегинин өтө маанилүүсү болуп, бул систематикалык топтор. Ал төмөндөгүдөй систематикалык топторду киргизген: түр, тукум, түркүм жана класс. Биз ушул Карл Линнейдин эмгегинен өсүмдүктөрдүн систематикасына карылып коелу. Ал өсүмдүктөрдү аталыгына жана энелигинин санына, түзүлүшүнө жана жайгашуу тартиптерине карап, өсүмдүктөрдү өз ичине никелүүлөр жана жашыруун никелүүлөр деп эки топко бөлгөн. Жашыруун никелүүлөр деп аталган өсүмдүктөрдүн тобун бир класска киргизген 24-чү класс кылып, бул аталыгы жана энелиги жакшы байкалбаган өсүмдүктөр болуп эсептелинет. Ал эми никелүү өсүмдүктөрдү өз ичинен 23 класска ажыраткан. Жана бул мезгил бул тематиканын негизинде каалаган натуралист же болсо табият таануучу адам өзүнүн өсүмдүгү тууралуу тематиканын негизинде анын илимий аталышы тууралуу так маалымат ала алган. Андан кийинки эволюциялык окууга салым кошкон инсан бул Жан-Батист Ламарк. Ал алгачкылардан болуп өсүмдүктөрдү аныктоонун дихотомиялык ачкычын берген. Башкача айтканда, анын систематикасынын негизинде өсүмдүктөрдүн систематикасын оңой аныктоого мүмкүн болгон. Мисалы, аныктап жаткан адам бир өсүмдүктү алып, тек гана ооба жок деген суроого жооп берип, кийинки баскычка өтүп отуруп, аягында ошол өсүмдүктүн илимий аталышын алган. Демек, мындай өсүмдүктөрдү аныктоо өтө ыңгайлуу болгон жана бул аныктоо бүгүнкү күндө дагы пайдаланып келет. Бирок анын негизги эмгеги 1809 жылы чыккан зоологиянын философиясы деп аталган эмгеги. Бул эмгегинде ал жандуулардын тепкичин берет. Башкача айтканда, ал жандууларды төмөндөгүдөй градацияларга бөлгөн. Биринчи градацияга ал инфузориялар менен полиптерди, экинчиге нурдуулар менен курттарды, үчүнчүгө курт кумурскалары жөргөн сымалдарды, төртүнчүгө рак сымалдары шакектүүлөрдү, андан кийинки 5-чи градацияга башбуттуулар менен моллюскаларды, ал эми 6-чы градация болсо балыктар, сойлоп жүрүүчүлөр, канаттуулар жана эң үстүндө сүт эмүүчүлөрдү киргизген. Демек, Ламарк өзүнүн бул жандуулардын тепкичи деп аталган градациялардан турган эмгегинде тирүү организмдер улам кийинки градацияга өткөн сайын татаалданып жүрүп отурат деген. А кантип татаалданат деген суроого ал ички умтулуу аркылуу деген. Башкача айтканда, тирүү организмдер ички умтулуусунун натыйжасында улам татаалданат деген жыйынтыкка келген.
Мындан сырткары эволюциянын закондорун берип, аны түшүндүрүүгө дагы аракет жасаган. Айталы анын биринчи закону машыккан жана машыкпаган органдар деп атасак болот. Мында чөйрө өзгөрөт, машыгуу өзгөргүчтүк деген түшүнүктөрдү мен силерге түшүндүрүп берейин. Айталы бул мисал катары акыраларды алган. Акыралар жердеги чөп менен азыктанышкан, бирок ал чөп менен азыктанган башка жандыктар көбөйгөндүктөн, азык заттын проблемасы пайда болгондуктан, алар бактардын жалбырактарын жеүүгө муктаж болгон. Демек чөйрөсү өзгөрдү, кандайдыр бир муктаждык пайда болду. Муктаждыктын натыйжасында алар машыга башташкан. Машыгуунун негизинде өзгөргүчтүк келип чыгат дагы алардын моюндары узарган деп түшүндүргөн. Ал кийинки законда пайда болгон өзгөргүчтүктүн тукум куушу деп түшүнсөк болот. Башкача айтканда чөйрө өзгөрүп, ал көп убакыт машыгуунун натыйжасында бул өзгөргүчтүк тукумдан тукумга берилет деген. Биз буга чейинки өткөн генетикалык маалыматтардын негизинде Ламарктын кайсыл закону туура, кайсыл закону туура эмес экендиги даана көрүнүп тургандыгын байкап турабыз. Мынакей эми ушул эволюциялык окууга салым кошкон ойчулдар дегеле систематиктер тууралуу маалымат алып алдык. Эми кезектеги суроого жооп берип көрөлүм. Сурообуз мындайча аталат. Кайсы доордо табигый илимдердин өнүгүшүнө тоскоолдуктар көп болгон? Биринчиси байыркы доордо, экинчиси кайра жаралуу доорунда, үчүнчүсү орто кылымда, төртүнчүсү бардыгы туура деген жооптор болду. Ойлонуп көргүлүчү, кайсыл доордо табигый илимдердин өнүгүшүнө тоскоолдуктар көп болгон деп ойлойсуңар? Анда туура жоопко кайрылалы. Жообубуз бул үчүнчү экен, башкача айтканда орто кылымда. Орто кылымда табигый илимдердин өнүгүшүнө дин тоскоолдук кылган. Себеби ушул илим тууралуу айткандарды, же болсо тиричиликтин келип чыгышы, өрчүшү тууралуу сөз кылгандарды, ошол тууралуу китеп окугандардын бардыгын өрттөп жазалап келишкен. Эволюциялык теорияга негиз салган, түптөгөн жана эволюциялык окууну теорияга айландырган, эволюциянын негизги механизмин иштеп чыккан улуу инсан бул Чарльз Дарвин болуп эсептелинет. Алгач биз ушул Чарльз Дарвиндин өмүрү жана эмгектери тууралуу маалымат алып алалы. Чарльз Дарвин 1809 жылы Англиянын Шрусбери шаарында дарыгердин үй бүлөсүндө туулган. Ал азыр 1831 жылдан 36 жылга чейин созулган 5 жылдык саякатынан келип, ата-энеси жана бир туугандары менен учурашып жаткан учурум. Анын атасы өтө баамчыл адам болгондуктан бул 5 жылдык саякат анын тек гана сырткы түзүлүшүн эмес, анын мүнөзүн дагы өзгөргөндүгүн айтып отурат. Чарльз Дарвин бул саякатында жер шарынын түштүк жарым шарларын кыдырган. Ал түштүк Америка, Австралия, Галапагос жана ошондой эле жашыл мышак аралдары, Бразилияны, Тасманияны кыдырган. Түштүк Американын жунгли токойлорун аралап жүрүп отуруп, жашоо үчүн күрөштүн жогорку формасын көргөн жана жаныбарлар менен өсүмдүктөрдүн формалары акырындык менен өзгөрүлүп отуруп, жаңы түрдүн пайда болушуна негиз болот деп жыйынтык чыгарат. Чарльз Дарвин табигый билимдерге ээ болуу менен практикалык билимдерди да мезгил-мезгил менен алып турган. Мисалы, жаныбарлар, өсүмдүктөрдүн селекциясы менен алектенген адамдар менен маал-маал менен сүйлөшүп, ал тууралуу маалыматтарды өз курчунуна салып турат. Бул мезгилде Англияда селекция жакшы өрчүгөн. Башкача айтканда, адамдар өзлөрүнө керектүү болгон белгиге жана касиеттерге ээ сортторду, породаларды жасалма тандоонун негизинде алып турган. Бирок Чарльз Дарвинди мезгил-мезгил менен кайталаган жүрөк оорусу үй бүлөсүнө көптөгөн тынчсыздануун алып келген. Ал өзүнүн жээни Эммага үйлөнүп, 10 балалуу болгон. Баласынын үчөө жаш чагында эле чарчап калган. Тажрыйбаларында балдарын дагы жардамга чакырып келген. Айталы өсүмдүктөрдүн таралышында канаттуулардын дагы мааниси зор экендигин, ал канаттуулардын заңындагы жана ошондой эле канаттарындагы уруктарды көрүп жыйынтыкка келген. Бирок Чарльз Дарвиндин өмүрүндөгү өтө олуттуу мезгил бул Альфред Уоллестен илимий макала алган мезгил эле. Жаш натуралист Альфред Уоллес Чарльз Дарвинге илимий макала жиберет. Бул макалада эволюциянын механизми тууралуу эмгек жазылган. Чындыгында бул эмгек Чарльз Дарвинди укмуш таң калдырган. Себеби Чарльз Дарвин 5 жыл бою саякаттап жүрүп, 20 жыл бул эмгектин үстүндө иштеп келген жыйынтыгына Альфред Уоллес дагы так ошондой жыйынтыкка келгендигин байкап,
Бул Альфред Уоллеске укмуш таң берет. Андан соң Чарльз Дарвин Альфред Уоллес менен бирдикте өз замандаштарына дарс окуган. Шашлыш 1859 жылдан табигый тандоонун негизинде түрлөрдүн келип чыгышы деген эмгегин чыгарууга мажбур болгон. Себеби Чарльз Дарвин эволюциянын механизмин түшүндүрүү мүмкүнчүлүгүнөн кечигип калаарын байкаган. Бул эмгегинде ал табигый тандоонун негизинде түрлөрдүн келип чыгышынын механизмдерин ачык даана далилдүү көрсөткөн жана өз замандаштарынын колдоосуна жана баасына арзыган. Андан соң адамдын келип чыгышы деген эмгеги коомдо чуулгандуу окуяны жараткан. Себеби өз замандаштары аны бир топ сынга алышкан. Дал ушул эмгегинин натыйжасында ал өз наамынан айрылган. Бирок ошондой болсо дагы ал өз эмгегин андан ары ийгиликтүү уланта берген. Чарльз Дарвин өз ишинде адамдын адамсымал маймылдардан келип чыгышынын түпкү тегин жана ошондой эле адамсымал маймылдар менен адамдардын түзүлүшүндөгү окшоштуктарды далилдүү көрсөткөн. Кандай гана болбосун, бул эмгек коомдо шылдыңга да алынган. Чарльз Дарвиндин кийинки жыныстык тандоо деген эмгеги бир топ аргументтүү болгон. Башкача айтканда, тирүү организмдер жыныстык тандоонун негизинде кандайдыр бир белгилери өөрчүп, ошол белгиге ээ болгон түрлөр сакталып, тукум калтыраары жазылат. Ошентип, 73 жашка чыкканда 1882 жылы Чарльз Дарвин дүйнөдөн кайтат. Мынакей Чарльз Дарвин тууралуу маалымат алып алдык, эми ал маалыматтарды жыйынтыктап коелу. Чарльз Дарвин чөйрөнүн өзгөрүшү өз кезегинде организмдерде түрдүү өзгөргүчтүктөрдү пайда кылат экен. Ошол өзгөргүчтүк ошол чөйрөдө ыңгайланышууга жардам берсе, жашоо үчүн күрөштүн негизинде табигый тандоо жүрөт деп айтат. Табигый тандоодо тирүү организмдер тандалып жашап кетет же өлүп жок болот. Мындан сырткары Чарльз Дарвин өзгөргүчтүктүн жекече же аныкталбоочу өзгөргүчтүк, жалпы же аныкталуучу өзгөргүчтүк жана салыштырмалуу же корреляциялык өзгөргүчтүк деген түрлөрүн берген. Жекече же аныкталбоочу өзгөргүчтүктүн себебин аныктоо мүмкүн эмес. Мисалы, бирдей эле шартта жашаган жаныбарлардын айрымдары ар түрдүү өзгөргүчтүктөргө ээ болот. Мунун себебин ал түшүндүрүп бере алган эмес. Ал эми жалпы же аныкталуучу өзгөргүчтүк бул ошол түргө кирген особтордун баардыгына жалпы мүнөзгө ээ деп айткан. Мисалы, картошканы биз жакшы карабасак, суугарбасак, сөзсүз түрдө ал начар өсөт. Жакшы каралса, ал жакшы өсөт. Демек, бул өзгөргүчтүктүн себебин аныктоо мүмкүн. Ал эми салыштырмалуу өзгөргүчтүк болсо, мисал катары бул акыраны алып түшүндүргөн. Чөйрөнүн өзгөрүшү менен акыралардын мойну узарган. Бирок, ага салыштырмалуу буту дагы экинчилик өзгөрүүгө учураган деп айтат. Демек, мындай өзгөргүчтүктү ал салыштырмалуу өзгөргүчтүк деп атаган. Мындан сырткары Чарльз Дарвиндин негизги эмгеги болгон табигый тандоо тууралуу дагы маалымат алып алалы. Ошол мезгилде Англиянын кайын бактарында төмөндөгүдөй көпөлөктөрдүн эки түрү жашаган: ак түстөгү жана кара түстөгү. Бул мезгилде кара көпөлөктөргө караганда ак көпөлөктөрдүн саны көп болгон. Бирок Англияда кийин завод фабрикалардын көбөйүшү менен ак көпөлөктөргө караганда кара көпөлөктөрдүн саны көбөйгөн. Эми азыр ушул табигый тандоо тууралуу төмөндөгү суроого көңүл бөлүп коелу. Сурообуз мындайча аталат: эмне себептен чөйрөнүн өзгөрүшү менен кара түстөгү көпөлөктөр көбөйгөн? Жоопторго көңүл бөлөлү. Биринчиси, жаңы түс ыңгайланышууга жардам берген. Экинчиси, жаңы түс чөйрөнү өзгөрткөн деген жооптор болду. Ойлонуп көргүлө, эмне себептен чөйрөнүн өзгөрүшү менен кара түстөгү көпөлөктөр көбөйгөн? Жообубузга кайрылалы, бул биринчи экен: жаңы түс ыңгайланышууга жардам берген. Мисалы карап көрөлү, ак түстөгү кайыңда ак көпөлөк көрүнбөйт. Ошондуктан бул мезгилде ак көпөлөктөрдүн саны көбөйгөн. Бирок завод фабрикалардан чыккан түтүн кайыңды караткандагы натыйжада ак көпөлөк даана көрүнүп калган, кара көпөлөк көрүнбөй калган. Ошондуктан бул белги ушул чөйрөдө ыңгайланышууга жардам бергендиктен бул түрдүн көбөйүшүнө шарт түзгөн. Ошентип, биз эволюциянын Чарльз Дарвин берген механизм менен жыйынтыктап коелу. Организмдер чексиз көбөйүүгө жөндөмдүү. Чөйрөнүн ресурстары бирок чектелүү болот. Эгерде тукум кууган өзгөргүчтүк жашоо үчүн күрөштө, ошол особ үчүн
ыңгайланышууга жардам берсе, табигый тандоонун негизинде ал тандалып, адаптация пайда болот дагы, анын натыйжасында улам тукумунун көбөйүшүнүн негизинде түрдүн пайда болушуна алып келет. Бул адаптациянын пайда болушу жана түрдүн пайда болушу эволюциянын натыйжасы болуп саналат деп жыйынтык чыгарат. Ошентип балдар бесилер менен бүгүнкү сабактын жүрүшүндө жалпы эле эволюциялык окуу жана эволюциялык ой пикирлердин өнүгүү тарыхы Чарльз Дарвин жана анын эмгектери тууралуу сөз кылдык. Сабакка көңүл бөлгөнүңөр үчүн ыраазычылык билдирейин. Кайрадан көрүшкөнчө саламатта тургула.